Assalomu alaykum, hurmatli bizning kanalning ko'rmandari. Men Eldor Daliyev, Zamonbob muallim onlayn kursidan barchangizlarga igiliklarni qalo menen bugungi eng qiziqli savolimizni boshlaymiz. Bugun Google Classroom bo'yicha 4-chi video savol. Bugun biz sizlar menen o'quvchilarga qanday Google Classroomda onlayn test tayyorlab, ularga jiberuvni jana andan keyin o'quvchilar atqargandan keyin biz uni tekshiruvni birgelikte ürün olabız. Eğer barınızlar dayar bolsanız, biz başlayız. Kolunuza bloknot defterinizde alınız. Videoya karab, iretimenen yazıp ketkende unutmanız. Urmattu ateneler, muğalimder, ustadlar, okuçular. Bizim videonu kolda uçun albette videonun başında like basıp koyunuz. Komentari gözünüzün jakşı pikirinizde kaltırınız jana kanalınızda yazılıp, kongura uçunu basıp koyunuz. Bu videonu dostlarınız menen bölüşkendi. Unutmağınız. Anda emese biz başladık. Albette biz interneti tekşireyiz. Andan kiyin Google Chrome'a kirip bul jerde Google Classroom deyip yazalız. Bugün 4-cü video sağıız. Abdan kızıktu. Videonun ayağına çeyin körüngüz. Köp kızıktu malımatlardı eesi bolosuz. Algaç Google Classroom'a kireyiz. Ondan keyin bu yerde biz hazır özünüzdün elektronluk poştanı almaştırıp koyuyuk mana. Geografiya boyunca tüzgünbüz. Misalı bir yol ошол жерге кирейик. Окей кнопкасын басып коюбуз. Эмне кылабыз? Задание бөлүмүнө киребиз. Андан кийин создать задание с тестом. Көрдүңүзбү? Экинчи катардагы. Бир жолу басабыз. Мына бул жерде аталышын коёбуз. Мисал үчүн география боюнча тест. Азыр кеңири маалымат беребиз. Мисал география инструкцияны каласаңыз жазасыз, каласаңыз жок. Бул жерде карасаңыз, мына добавить документ кошсоңуз болот. Эгер де сизде Word вариантта даяр тесттериңиз болсо, бул жерге кирип добавить-ти басып, файлды басып, өзүңүздүн даяр тестти кошуп койсоңуз болот. Андан кийин муну окуучуга таратсаңыз болот. Биз бүгүн сиздер менен мына онлайн формада кантип онлайн тест даярдап, аны окуучуларга жиберүүнү үйрөнөбүз. Мына biz blank quiz Google Form'a kireyiz. Sizde dağı uşul açılat. Az gana kütöz. Bu Google Classroom'dağı mıktı online test tüzü jana bilimli tekşeri platforması bolup eseptelet. Bu yerde sizge üretöt kan tip paydalanımı boyunca bardığın tanışıp başlasanız bolot. Bu yerde atalışın koyuyoruz. Misal üçün kızıktuu test деп жазып койсок болот. Ана бул жерде жакшы караңыз. Кеңири түшүндүрөт азыр сизге. Оң бурчта плюс белгиси бар. Бул плюс белгисине бассаңыз, экинчи суроо кошулат. Көрдүңүзбү? Экинчи суроо кошулат. Ал эми один из списка деген бөлүмүнө бассаңыз, бул жерде сиз түзгөн суроолорго ар кандай варианттар, мисалы, текст боюнча окуучуга бир суроо жазсаңыз, окуучу текст аркылуу жооп берсе, текст строканы басасыз. Көп маалымат жазыш керек болсо, сурооңузга текст абзацты тандап коёсуз. Эгерде тест болсо, один из списка ошону басасыз. Эгерде загрузка файл жүктөп коюуну каласаңыз, муну басасыз. Шкала катарында суроону берсеңиз, шкаланы басасыз. Же болбосо убакытты тандап тест катары түссөңүз, времени басып тестти улансаңыз болот. Мисал үчүн мына кызыктуу тест опшн, мисал үчүн ийгилик каалайбыз. Ийгилик каалайбыз. Мисал катары эми вариант кошуңуз деп атат. Биз вариантты кошпойбуз.
bu yerge hazır text деп жазып кызыктуу тест. Фамилия атыңыз жазын деп мисалы окуучуга айтабыз. ФА фамилия атыңыз. Окуучу бул жерге фамилия атын жазат. Краткий ответ астына фамилия атын жазды. Обязательный вопрос кылып коёбуз, ошондо окуучу толу фамилиясын жазгандан кийин уланат. Бул тестке упай бербейбиз. Биз эми кийинки тестке өтөбүз. Мына вопрос. Бул жерге мисал катары кызыктуу тест жазабыз. Германия мамлекетинин борбору, Германия борбору деп суроо коёбуз. Вариантка. Рим, Мадрид, үчүнчүсү Берлин. Сиз кийинки варианттарды кошсоңуз болот. Эми кааласаңыз бул жерде сүрөт дагы кошсоңуз болот. Ар бир вариантка, көрдүңүзбү? Ответи бөлүмүнө киребиз. Туура жооп канча упай беребиз мына? 1 упай. Кайсы бири туура? Берлинди белгилеп, катоону басабыз. Мына көрдүңүзбү? Эми кийинки суроону кошуу үчүн дагы плюс белгисин басасыз. Биз азыр бир эле тест катары даярдап жатабыз. Андан кийин дагы бир кызыктуу суроону жазайык. Тадж Махал кайсы шаарда жайгашкан? Суроо белгисин коюп, варианттарды жазабыз. Дели, Агра, Мумбай. 3 вариант, көрдүңүз. Кааласаңыз бул бардыгына сүрөт койсоңуз болот. Мен дагы бир жолу айтып атам сизге. Ушул сүрөттү бассаңыз, сүрөт. Ноутбугуңузда сүрөт болсо, коёсуз, же болбосо интернеттен алып коёсуз. Андан кийин ответи бөлүмүнө кирип, упайды беребиз 1 балл жана туура вариантты белгилеп, готовону басабыз. Мына. Көрдүңүзбү? Кантип кандай оңой? Эң башында биз фамилия атын гана сурадык окуучудан, классын дагы сураганыбыз жок. Сиз кааласаңыз мунун астына дагы бир текст строка түзүп, классыңызды жазыңыз десеңиз, окуучу класс фамилия атын классын жазып, тесттен өтүүнү баштайт. Биз мисал катары эми даярдадык деп эсептейик, тесттерди түздүк. Эми бул жерде темасын, үстүнкү теманы оңдосок болот. Мисалы, бул теманы тандайбыз. Выбрать изображение. Работа и учеба. Бир пайдалуу сүрөттү тандайбыз. Вставканы басабыз. Азыр эң башындагыны өзгөртүп коёюк. Башымдай болду. Көрүшүңүз мүмкүн. Теманы өзгөртүп койсок болот. Плюс добавить. Көрдүңүзбү? Кандай жакшы. Даяр болду. Сиз дагы ушундай кылып тестти түзүп, албетте окуучу бул жерде жооп берет. Жооп бергенде сизге канча упай топтогону өзү келет. Мына тест даяр болду. Эми биз настройкага кирип бир жолу бул жерде настройкасын оңдоп койсок болот. Бул биздин өзүбүздүн колубузда, бул оңой бардыгы. Сохранить басып коебуз. Муну көздү басып көрүп койсок болот. Биздин тест кандай түзүлгөн экендиги. Мына бул тесттин 1 балл, бул тесттин 1 балл. Окуучу аткарат, белгилейт. Мисал катары мына. Отправить бир жолу басат. Эмнеге кетпесе, бул жерде фамилия атын жазган жок окуучу. Фамилия атын жазса гана тесттер белгиленет. Ошону сиз жакшы көңүл бурушуңуз керек. Жакшы көңүл бурушуңуз керек ошондо. Бул дагы сизге
жетишкендиктерди алып келет. Кайрынын жаап коюп, Отправить-ти басабыз, андан кийин бул жерде кимге электрон почта аркылуу жиберсеңиз болот. Мына окуучуңуздун электрон почтасы болсо, жазып Отправить-ти басасыз, андан кийин ссылканы копировать кылуу үчүн копировать кыласыз. Болгон копировать ссылканы сиз копировать этип, аны WhatsApp же болбосо Telegram аркылуу окуучуга жиберсеңиз болот. Же болбосо короткий URL-ды бир жолу басып, копировать-ты бир жолу басып, WhatsApp же Telegram канал, группа аркылуу окуучуңузга жиберип койсоңуз болот. Бул онлайн тестти жиберүүнүн эң мыкты жана пайдалуу жолу болуп эсептелет. Урматтуу биздин каналдын көрөрмандары, урматтуу мугалимдер, жаабыбыз муну. Задание курсада өзү мына даяр болуп, упайлары даяр турат. Каналдын көрөрмандары, урматтуу мугалимдер, устаттар, бүгүн биз сиздер үчүн кызыктуу бир маалыматты берип өттүк. Google Classroom'да 4-cü сабакта онлайн тесттер түзүү жана аны жиберүү боюнча. Өзүбүз жөнүндө кыскача маалыматты берип коёюк. Биз мугалимдерге, ата-энелерге, студенттерге онлайн курстарды уюштурабыз. Онлайн курстарга катышып, эң мыкты программаларды үйрөнөсүз. Эң биринчи программа биз Bandicam жана Zoom платформасында онлайн сабактарды даярдоо. Аларды онлайн конференция аркылуу өтүүнү үйрөтөбүз. Экинчи программа бул Google Classroom платформасы. Эң мыкты программаларды мыкты деңгээлде үйрөнөсүз. VideoScribe программасында өзүңүз видео даярдоону жана аны YouTube каналга жүктөөнү дагы үйрөнөсүз. Кийинки программа бул Kahoot платформасында онлайн тест түзүүнү үйрөнөсүз. Өзүңүз сайт ачасыз. ZipCreate платформасында онлайн тест текшергенди үйрөнүп аласыз. YouTube тармагында иштөөнү үйрөнөсүз. Multiroc платформасын кеңири үйрөнөсүз. Gmail платформасы, Google форма платформасы, KineMaster платформасы, Telegram'да толук иштөөнү үйрөнөсүз. InfoRock жаңы программалардын бири, Google'дын кыскача маалыматы жана бул боюнча кызыктуу маалыматтар берилет. Онлайн курс 1 ай уланат. 1 айга баасы 800 сом. Кийинки сабактарыбыз 25 март күнү башталат. Албетте сиздин бош убагыңызда. Бул биздин социалдык баракчаларыбыз: Facebook Элдор Далиев, Instagram Элдор Далиев жана YouTube Элдор Далиев. Бизди издеп жазылып койсоңуз болот, кызыктуу маалыматтарды чыгарып турабыз. YouTube'da дагы YouTube мектеби жана Лидер ТВ деген каналдарыбыз бар. Ал каналдарга да жазылсаңыз, мыкты программалар берилет. Каттоодон өтүү үчүн өзүңүздүн маалыматтарыңызды, фамилияңыз, жашаган жериңиз, иштеген жериңиз, предметиңиз боюнча маалыматты ушул эки номерге WhatsApp жана Telegram аркылуу жиберип койсоңуз болот. Курстун баасы 1 айга 800 сом. Баасы бул акчаны сиз единица катары ушул эки номерге которуп койсоңуз болот. Андан кийин биз сизди курсту кошобуз. Баланс кийжи 0770 58 93 53 50 сом 0770 58 93 53. Урматтуу биздин каналдын көрөрмандары, мугалимдер, устаттар, ата-энелер, бүгүн биз сиздерге кыскача маалымат бердик. Эгер бул видеодагы аз гана сиздин билимиңизге билим кошкон болсо, пайдалуу болгон болсо, биз абдан кубанычтабыз. Баарыңыздарга ийгиликтерди каалайбыз. Видеонун аягына чейин көргөнүңүз үчүн рахмат. Биз ойлойбуз, пайдалуу маалымат болду. Каналга жазылганды унутпаңыз. Бул видеону досторуңуз менен бөлүшүңүз, алар дагы көрүп үйрөнүшсүн, биз абдан кубанычта болобуз. Кийинки сабакта кандай видеолорду күтүп жатасыз? Ошол боюнча комментарийге өзүңүздүн пикириңизди калтырсаңыз, биз албетте даярдаганга аракет жасайбыз. Ийгилик, аракет кылыңыз, ийгилик сиздин колуңузда. Урматтоо менен Элдор Далиев жана Саманбап Мугалим Академиясы командасы.